Өлкөдө жакындарынан запкы жеп алардын зомбулугуна кабылган учурлар тилекке каршы бардык облустарда орун алып келет. Январь-февраль айларында Бишкекте 550, Чүйдөй 446, Нош шаарында 62, Ысык Көл облусунда 92, Нарында 64, Ош облусунун аймагында 52, Жалалатта 118, Таласта 29, Баткенде 50 факты катталган. Үй бүлөлүк зомбулук жасаган адамдарга карата 1314 убактылуу коргоо ордерлери берилген. Анын ичинде эркектерге 1248 же 95% түшөт, ал эми аялдардыкы 66 же болбосо 5.5%. Анын ичинен узартылганы 17 берилген 1314 убактылуу коргоо ордерлеринин ичинен. Жогорку кеңештин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттыкты сактоо боюнча комитетинин мүчөлөрү үй бүлөлүк зордук-зомбулуктун негизги себебине кызыгышты. Өкмөт мүчөлөрүнөн аны жоюу багытында кандай чаралар көрүлүп жатканын сурашты. Эң биринчи кезекте бага акча жетишпегендиктин айынан арак ичилип атат. Андан ары зордук зомбулук, анан балдардын психологиясы бузулуп атат. Бул кайра эле келип туруп, бир эки эле адам эмес, көп адамдардын ошол туугандарынын, балдарынын тагдырлары бузулуп калат да. Ошон үчүн кандай программа бар? Ошо Бириккен Улуттар Уюмунун жанагындай азык түлүк программасынын негизинде көп долбоор жасалат. Ошол жана именно аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү долбоор менен тартуу, алар менен иштеп ошол киреше алып келүүчү долбоорлорду жазып атабыз азыркы убакта. Ошондой эле жана жумушсуздарды окутуу боюнча өзүңүздөр билесиздер. Ошол боюнча дагы азыркы убакта министрликте ФРН фонд развития навыков деген ачылган. Буюрса ошол дагы мына киришип атат. Буюрса ошол жумушчулар, жумушу жоктор боюнча ошол жумуш менен камсыз болуу боюнча же болбосо ошолорго бир кесип үйрөтүү боюнча жумуштардын баарын алып барабыз буюрса. Үй бүлөлүк зомбулук кичинекей мамлекеттин эле эмес, жалпы коомдун көйгөйү. Буга көбүнчө аялдар, балдар кабылышууда. Былтыр кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине үй бүлөлүк зомбулук боюнча 1000 тегерегинде факты катталган. Эл өкүлү Наталья Никитенко коомдогу көйгөйгө ар бир адам жеке өзүнүн маселеси катары карабаса, абал мындан дагы курчу иберерин белгиледи. Маалыматтык камсыздоо жок болуп жатат. Өлкөлөрдүн идеологиялык багыттары кантип иш кашат? Кинематография, искусство, маданият, социалдык тармактар жалпыга маалымдоо каражаттар аркылуу тасмалар менен кесепетин түшүндүрүшөт. Кинематография оюн зоок боюнча өнүгүп жатат. Мамлекеттик буйрутма жок. Мындан улам депутат өкмөттү үй бүлөлүк зордук зомбулукту азайтуу багытында комплекстүү иш чараларды иштеп чыгууга чакырды. Муну менен катар аталган маселени жогорку кеңештин жалпы жыйынында да кароо зарыл экенин кошумчалады. Буларды эске алуу менен өкмөттүн үй бүлөлүк зомбулукка каршы күрөш боюнча токтомун аткарылышын контролдоо, укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү, коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча жана социал маселелери билим берүү, илим, маданият, саламаттыкты сактоо боюнча комитеттерине жүктөлдү. Айпери Саматкызы, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.